Кызыл Кыяга барасыңбы? Ооба, ошол жака. А, жакшы, мен участкада калам. Азыр эле акча келдик да. Жок, Үч Коргонго келдик. Мен өзүм жөнүндө айта кетсем, мени бузук трактор деп коюшат. Мен өзү Яспаландан болом, Чилтенде эле. Эми мен бар жерде любой нерсе болуп кетет да, авария. Вай хуу, машиналар ремели болду го. Бул неме кылганыңар, эй? Кечирип коюң, ака, бул жерде дайыма авария болот. Балам, машинаны кырбайсыңбы? Ака, кайка келгенибизди билесизби? Өлө ашка келгенбиз. Балдар, а негрди карасаңар. Тезирээк бул жерден жылайлы. Азыр менин Бектур деген досум келет. Даяр болгула бардыгың. Ким дейсиң? Бир чабайчы досум болот. Кандай досуң? Бизди чабай оозуга таштап кой. Неме косяк кетирип жүрөсүңөр, эй? Мен силерди азыр 30га таштап коем. Майлыбы? Мейли. Мейли, ондо силер үчүн участкага жеткиземин силерди. Достор, кеттик участкага. Эй, эмне болуп атат, эй? Кечирип кой, брат. Мейли, жакшы баргыла, майлыбы, достор? Участкадан өтүп кеттик го. Рундиктен кайтабыз. Прием, чабайчы бир адам машинаны катуу айдап жатат. Эрежени бузду. Досум, кара, ГАИлер көрүп калды. Эми өлдүк биз. Накта өлдүк. Даңгал. Урматтуу ГАИлер, эй, чабайга кетип аткан машинаны токтоткула, эрежени бузду. Бардыгың. Неме отурасыңар ойт экөөң? Баягы аппак минип алган чабайчылары Крайслер. Оны биз тута албайбыз, э. Билесиң го, вообще катты айдайт го чабайчылар. Немеге тута албайбыз? Немеге тута албайбыз? Биз тутушубуз керек. Эй! Эй, азыр майерден бир неме өтүп кетет, ак машина, сүрөткө тартып ал, майлыбы? Ошол чабайчылардын машинасын бул бала сүрөткө тартканда күн менин чөнтөгүмдөн чыгат эле. Туура айтасың. Сен айткандай эле болду. Кийимин ям чечип таштады го. Эй, неме болду, ысып кеттиңби? Кечиресиңер, кара жыгачка өтүп кеттим. Азыр майданга жеткенде чабайга кайтабыз, ака, майлыбы? Чабайга кетип аткан машинаны туттуңарбы? Же тутпадыңарбы? Эмнеге тутпайсыңар?